Урматтуу достор, силер менен өзгөчө бир жаңылыкты бөлүшкүм келип атат. Келсең, биз азыр кыргыз, кара кыргыз деген сериал тартып атабыз Караколдо. Бир айдан бери бул жакта жашап атабыз. Азыр могу жерде, жакын жерде съемка болуп атат. Анан кокустан эле бизге айтып калышты, мобул үй, бул үй өзгөчө бир инсандын үйү дешти. Бул инсанды силер аябай жакшы тааныйсыңар. Өзгөчө «Чоочун киши» сериалынын күйөрмандары аябай жакшы тааныйт. Бул үй легендарлуу Зуура Сооронбаева эжекебиздин үйү экен. Ошол «Чоочун кишини» жазган жазуучу, автору Зуура эжеке ушул жерде өсүп, ушул жерде чоңойгон экен. Ошон үчүн бир сонун кабарды бөлүшүп коелу дедик. Бул дагы эчтеке эмес, могул үй, бул үй дагы өзгөчө бир инсандын үйү экен. Мындай айтпасак болбойт. Чыңгыз Айтматовдун апасы Нагима Айтматова дал ушул үйдө өсүп чоңойгон экен. Карагылачы, эки чыгаан инсандын үйү ушундай жанаша турат экен. Ал эми тетиги үй кимдики деп ойлойсуңар? Оюңарды жазгыла комментарийде, күтөм. Ал дагы өзгөчө бирөөнүн үйү болушу мүмкүн.